Тобурча күлүк мээси жок, ошону тосуп элең, ал абеси жогун. Саякбай Каралаев тууралуу сөз баштоодо атабыздын ушул манасчынын алпы, манасчынын чалкары, ошол улуу касиеттин залкары десек болот да. Саякбай Каралаев бул ошол өзүнүн муунундагы, өзүнүн замандаштарынан бир өзгөчөлөнгөн, өзүнүн бир айтуу ыкмасы менен, аткаруу чеберчилиги менен, ошол эле убакта жараткан эгемен берилген касиеттүү Манас күчүнөн берилген өзгөчө бир шыбагалуу касиети менен өзүнүн бир орду менен айырмаланат десек болот да. Бул кишинин аткаруу чеберчилиги да бир жогорку деңгээлде, ошо үнүнүн кооздугу, мукамдуулугу бул дүйнө элдерин таң калтырбай койбойт. Чындыгында уккан жан тамшанып, ушул өзүнүн тээ жүрөктүн түпкүрүнө жеткире айткан, өзүнүн бир маңыздуу, жүрөккө жеткен бир өзгөчө балбан сөздөрү, ошол эле убакта обондору жандар боло алат десек болот. Мен Манасты кой кайтарып жүрүп, ушундай бир чоң бир ташты көрүп, ал таштар бир маалда боз үйгө айланып кетти дейт. Бака шака элдин баары чуручу дейт. Ошол таштар дейт, боз үй болуп, боз үйдөн ушундай оймоктуудан уз, ушундай бир көркү күндү талдырган өзгөчө бир чырайлуу аяз аты чыгып дейт элечектен. Сени көптөн бери күтүп жүрөбүз. Кел, келе гой, үйгө кир. Келечектен ушул мен Каныкей энең болом, Манастын жубайы, кел, кир деп, боз үйгө киргизип, Бакай атабыз менен тааныштырып, анан ошол жерден ошол дасторкондогу бүт бейиштин тамактары, бүткүл болгон азыкты жайылып турган экен дейт. Анан акырын кымыз сунуп берип, ичип даамданабыз дейт. Тартынба, бул ар бир азыктын баардыгы сен айтып турган улуу Манас саптар, улуу Манас баяны, баардыгын ооз тийип чык дейт да. Ушунча эле жедиңби? Каап, айтыла турган сөздүн четин эле уюп калбадыңбы? Ал эми Саякбай ата четин жегени, четин оюп айтканы жанагынча 500 553 сап болсо, анда сөз башка, дагы да болсо ааламдан да кенен, чексиз түбүтү элең улуу Манас баяны калган болот да. Бирок убагында Советтер Союзунда киши түш көрдүм деп гана айтып кеткен да. Бирок ошо өзүнүн аталаш туугандарына, инилерине аманат кылып табыштаган экен: мен Манасты өңүмдө көрдүм. Кабыргасы кайышып, болкулдап, айласын таппай солкулдап, алтын. Саякбай атабыздын эң жетишкендиги же болбосо ал кишинин бир өзгөчөлүгү ошол: бүгүн буга чейин ондогон, жүздөгөн алып манастар өткөн, Саякбайдан да күчтүүчү. Бирок ушул бүгүнкү наристе баладан баштап чоң кишиге чейин түшүңө ким кирди десе, мага түшүмө Саякбай ата кирип батасын берди, ошондон баштап Манас айтып калдым деп, бул манасчылыктын эталону, манасчынын пири болуп, өлбөс өчпөс болуп, муундан муунга бүгүн сакталып калды. Атабыздын атынан бир топ иштер жүрүп атат, кудайдын кулагы сүйүнсүн. Ошол атабыздын жолун жолдогон дагы жаш манасчылар кур эмес бүгүнкү күндө.